Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, саламатсыздарбы, урматтуу айымдар, кыздар! Сиздер үчүн «Жакшы иштер бар» официалдуу жумуштарга орноштуруу долбоору. Бул жолку да өтө сонун жакшы жумуш менен сиздерге кайрылып жатабыз. Эгер сиз Россия мамлекетине барып калган болсоңуз же болбосо Кыргызстандан ушундай жумушка иштейм деген болсоңуз, урматтуу биздин айымдар, 18 жаштан 55 жашка чейинки баардык каалоочуларды Россия мамлекетинин Щелков шаарчасындагы ушундай специй, соустарды, приправаларды өндүргөн чоң завод, цех жумуштарга чакырат. Бул жакта айлык акы 2500дөн 3000ге чейин чыгат. Андыктан ушундай жумушка иштейм деген баардык каалоочулар келип иштеп калсаңыздар болот. Жатаканасы бекер, тамак ашы үч маал бекер, ошондой эле айлык акысы 2500дөн 3000ге чейин чыгат. 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз, униформаларын берет. Өтө кургак, таза, жеңил желпи жумуш. Андыктан, урматтуу биздин айымдар, кыздар, мекендештер, ушундай жумушка иштейм десеңиздер, биздин +7 991 87 88 230 WhatsApp номерине кайрылып жазсаңыздар, баардык суроого биз сиздерге жооп беребиз. Андыктан бул жумушка чандаңыздар, келиңиздер. Бул жака келүү үчүн сизде Россияга тиешелүү баардык документтер болуш керек: паспортуңуз, миграционный карточкаңыз, регистрация, ИНН, СНИЛС, зеленый карта, красный карта, перевод паспорта болсо, сиздерди маселе жок, ушул жумуштарга алат. Дагы да кайталайбыз: приправа, соус, ошондой эле специя чыгарган завод, цех баардык биздин мекендештерди жумуштарга чакырат. Андыктан колдоп, жазылып келип калыңыздар. «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоору ар дайым сиздер менен.